Украин журналисты Роман Сущенко нынте в кафе «Эки айга узатралды». Русия махкемесы «Украинформ» агентлигынын канунсыз же тутылган мухбираны ноябрынын 30-ына кадар аписте калдырды. Адлияджи Марк Фейгеннын айтканы кебы имаясы бу карарга итираз билдирежек. Хатырлатам, Роман Сущенконы былтыр сентябрь 30-ында Москвада туттылар. Русия ФСБ хизмети оны жасуслыкта кабатлай. Украин истихбаратынын баш идаресы бу кабатны ред эте. Январьде Европа шаурасынын парламент ассамблеясы Кремльден Украины азат этмекве ижгал этилген Кырымда журналистлернын такыбыны токтотмага талап этти. Украина тыш ишлер назирлиги Москва махкемесинин карарына наразылыгын энди билдирди. Онун ишини тыш ишлер назирлиги сакты аписте тутулмасыны эсе канунсуз деп таный.